Мынакей азыр сиздер менен бирдикте ушул кыргыз футболчуларынын футбол ойноп жаткандагы көрмандарынын абалы жана алардын болгон сезимдери жөнүндө дагы маалымат ала алдык. Ал эми өзүбүз убада берип кеткендей кезектеги биздин мейманыбыз жогоруда айтылган эле улуттук курама команданын чабуучусу жана ошондой эле Турциялык Сомаспор клубунун оюнчусу Мирлан Мырзаев коногубузда. Саламатсызбы? Кош келипсиз. Анан мынакей жогоруда сиздин кесиптешиңиз Турсунали мырза да келип кыскача өз жөнүндө айтып кетти. Сизден биз көбүрөөк маалымат алганга аракет кылабыз. Эми оюнуңуздар чынында эле абдан мыкты көргөздүңүздөр. Анан ушул оюнга болгон даярдыктын алдында сиздердин өзүңүздүн жеке көз карашыңыз боюнча кесиптештериңиз менен машыктыруучуңуздардын баягы ою боюнча канчанчы деңгээлге чейин барышыңар керек эле? Биз бул Азия кубогуна канча жылдан бери киргибиз келип, ойногубуз келип, ошон үчүн көптөн бери даярданып келатканбыз. Биз сборный менен канча отборочный деле өттүк Азияга. Ошон үчүн 1,5 ай ушу 4 оюнга даярданып, группадан чыкканга аракет кылып, ошо деңгээлге биз жеттик. Бир кандай айтсам, бир адам үчүн, бир биздин эмен үчүн мындай 1/4 финалга кирбей калдык да. Ошон үчүн кандай айтсам, мындай бизге неожиданно болуп калды да. Өзүбүзгө деле биз аны күткөн жокпуз. Ушундай ойнойбуз, ушундай эметебиз деп. Бирок даярданып, катуу даярданганбыз бул бүтүн оюндарга. Бирок Кыргызстан үчүн, Кыргызстандын тарыхында суверенитетин алгандан бери 29 жылдагы тарыхын караганда бул алгачкы чоң кыргыз футболундагы жеңиш болуп эсептелип атпайбы? Ушу плей-оффко кириш дагы бул чоң түйшүк жана абдан чоң эмгекти жер алды. Ушуга жеткениңиздерге биз сиздерге ыраазычылык билдиребиз. Чынында эле бир адам болбогондо, ким билет, балким ушул үчүлтекке дагы кирип калмаксыздар. Анан азыр эми ушул дүйнөлүк чемпионатка тандоо башталат. Кудай мурса ошого даярданып баштайбыз, бирок азыр биз бардыгыбыз клубтарга кетебиз. Анткени аякта уже бизде чемпионат жүрүп атат. Ошого кетип, ошоктон даярданабыз. Анан уже сборныйга чакырганда, уже сборныйга келип, уже ошока даярданабыз да. Мага ар дайым кызык болуп келген, мынакей башка клубта ойноп, анан улуттук курамада ойногондо футболчулар үчүн бул кыйын болуп калбайбы? Эс алуучун эс алууга убакыт болбой калбайбы? Жок, биз анткени клубта ойногондо аякта уже чемпионат болуп атканда бизге көп деле мындай, кандай айтсам, нагрузка бербейт. Анткени чемпионат деле бар, оюндар деле бар. Ошон үчүн сборныйга келгенде аякта уже кандай айтсам, тренерлер баягы датчиктерди кийип, эметип, уже состояние кандай экенин уже билип коет да. Ошон үчүн биз келгенде уже тренировканы уже башкача уже баштайбыз. Сиз мынакей Кыргызстандык клубтарында дагы ойноп жүрүп, анан ушул чет элдик клубтарга чыктыңыз да. Ошол өзүңүздүн жеке өзүңүздүн оюңуз боюнча айта кетсеңиз, машыгуу режими, деги эле футболчуларга болгон шарттарда айырмачылыгы арбын эле болсо керек. Ар бир клубта айтып кетейин, мындай даярдыктар мындай башкача да. Например, сборныйда бул сборный, а клубтарда аякта уже кандай айтсам, тамагы деле, анан тренировкалары деле эмелери башка. Ошон үчүн ар бир адам өзүнү башкача даярдайт. Ар бир оюнга башкача өзүн даярдайт. Өзүн өзү даярдайт, мисалы үчүн сиз өзүңүздү даярдадыңыз. Сиздин өзүңүздү даярдануу ыкмаларыңыз кандай? Мисалы үчүн таң атты, күн башталды. Жок, биз тренировкадан кийин, оюн астында кийин биз оюндан кийин, кандай айтсам, оюндун астында тренировкага чыкканда, тренировкадан кийин тамак ичип, туура тамак ичип, жанакы витаминдерди ичип, тамактан кийин витаминдер ичип, анан эрте жатып, саат 10-11 жатып. Эрте менен саат. Жаткан сиз үчүн эрте. Ооба.
Түшүнүктүү. Ал эми мынакей жогоруда биздин каарман ошол керек болсо ымыркайынын төрөлгөнүнөн да көрбөй калыптыр. Ушул жумуш менен ушул эң негизги жоопкерчилик менен алектенип жүрүп, ал эми сизде ушул акыркы учурларда кандайдыр жаңылыктар болуптурбу сиз келечекте үй бүлөңүздө? Жок, болот элек. Жашооңузда. Алар күтүп турат ар дайым ушундай сабырлуу эметип, мындай кандай десем, толкунданып, ар бир оюнда эметип, переживать этип, кээрде кызым деле форманы кийип алып телевизордун жанынан чыкпайт. Секирип, эметип, кыйкырып. Видео кички кезинде деле бар. Видеого тартылган кандай балет этет мага көрсөткөн анан. Катуу балет этет. Сиздин эң негизги бул көрөрмандарыңыз бул сиздин үй бүлөңүзбү? Ооба. Андан кийин биздин кыргызстандыктар. Ооба. Анан сиз башка клубта да ойноп жүрөсүз, чет элдик клубтарда. Анан көрөрмандардын баардык жеринде бирдейби же Кыргызстандын көрөрмандары өзгөчөлүнүп турабы? Эми кандай айтсам, мен 5 жыл Турцияда ойноп жүрөм. Турциянын көрөрмандары аякта кандай айтсам, ар бир өзүнүн клубуна балет этет. Аякта полный стадион болуп, эми ал клуб. Бияка келгенде бул сенин өзүңдүн көрөрмандарың. Кыргызстандык, кандай айтсам, мындай өзүң үйүңдөй да. Любой жакта, мисалы, мен Турцияда ойноп жүргөндө, аякта кыргызстандыктар да келе, калпактарды кийип, флагты көтөрүп, ошондо да мындай толкунданып, мындай уже үйдө ойногондой болосуң да, что сен биякта да сени мындай жалгыз калтырбайт деп. Күч берип турат. Күч берип турат. Биздин бирок көрөрмандар абдан бизге күч берет да. Дубайда, Кыргызстанда, даже биз бияка келгенде биз андай күткөн жокпуз, мындай көрөрмандар ушундай бизди тосуп алат деп. Ошон үчүн аларга чоң рахмат. Эң негизгиси ушул спорттун кайсыл гана түрү болбосун, ар дайым спортчулар көрөрмандарына ыраазычылыгын билдирип жүрөт. Чынында эле көрөрмандардын күч экендигин акыркы кездерде биз баарыбыз байкап келатабыз. Өзүңүз футбол ойногонуңузга жалпы канча жыл болду футбол карьераңызда? Мен 7 жаштан бери машыгып жатам. 23 жаш болду, 22-23 жаш болду. Жыл болду. Экинчи класстан бери баштайм. Сиз албетте кичинекей кезиңизде кыялыңызда кандайдыр бир спортчулар кумир болсо керек, футболчулар? Ооба, мен кички кезимде мага Дэвид Бекхэм жакчы. Азыр деле жагат, бирок ал азыр футбол ойнобойт. Азыркы учурда Серхио Рамос менен Криштиану Роналдо жагат да. Криштиану Роналдо Ювентуска кетсе да, мен Реал Мадридти колдойм. Анда сизге көбүнчө футболчу эмес, сизге ошол ойногон клуб жакчы окшойт да. Ооба. Түшүнүктүү. Ал эми дал албетте ошол клубтарды, ошол өзүңүздүн көрөрмандарыңыз дагы бар экен, жаккан кумирлериңиз бар экен. Аны сиз оюнуңузда, өзүңүздүн жеке жүрүм турумуңузда, жашоо тиричилигиңизде, ойноп атканда ошол өзүңүз каалаган, же болбосо өзүңүз жакштырган футболчулардын ыкмаларын колдоносузбу? Жок, колдонбойм. Эми аракет кылабыз, видеолорун көрөсүң да, оюндарын деле көрөсүң. Бирок эмелер мындай финт эмелерин кыласың, эмеде да, мындай полянын ичинде кыласың да. Сырттан кыла албайсың. Жок. Түшүнүктүү. Мисалы үчүн ар бир эле адам өмүрүндө жок дегенде бир жолу ушул футбол ойноп көргөн, чебер болбосо дагы, ичара достордун арасында 5 мүнөт чуркагандан кийин эле кадимкидей уттарың ооруп, башың айланып чыгат. Ал эми сиздер чынында эле тыныгуу болсо дагы, бирок ушунчалык бир 45 мүнөттөн тынбай ойнойсуздар, чуркайсыздар. Ошол убакыттагы абалыңар кандай? Ошол деңгээлге кантип чыгасыңар, кантип чыдайсыңар? Эми биз чыдайбыз. Дагы бир жолу айтып кетейин, мен тренировка бул кандай айтсам, кээ бирки адамдарга ойлойт да, мен мындай ойноп жүрсөң, мындай телевизордон эметип, мындай оңой көрүнөт да, оңой чуркап, оңой топту тебип, бизде андай эмес. Биз канча деген травмадан чыктык, канча деген оорудан чыктык. Биз тренировкадан чыкканда буттар ооруп, мындай ыйлаган кездер да болгон. Биз канча деген мындай кыйналып, ошо тренировка кылып, эметип, ошонун баары эч ким көрбөйт да, баары көрүшөт. Биз только мындай поляга чыгып топ тепкенибизди көрөт да. Башка мындай тышкары эмелерин эч ким көрбөйт да. Ошон үчүн мындай кандай айтсам, жеңил да, мындай телевизордо отуруп же компьютердин жанында отуруп интернет, мен сен топ тебе албайсың, сен жакшы ойнобойсуң, сен мындай кылбайсың депчи.
ошон үчүн мындай туура эмес да, өзү ойногондо мындай башка элдер көрбөйт да, аны биз кыйналып эме тренировка кылганда абдан кыйын тренировкалар деле болот, жеңил да тренировкалар болот. Ошол 23 жылдык карьераңызда сиздин эсиңизде калган эң кыйын абал кайсыл болгон, ошол жаракат алган учурларда? Бул жаракат көп деле болгон жок, мындай кичине пауза менен мындай серьезный мындай жаракат болгон жок. Кудай сактасын, болбосун. Мындай кичине микро травмалар болгон. Биякта Сирия менен ойногондо мындай бутум мышцасын үзүп алгам да, мындай надрыв болгон. Ошо 2,5 ай тренировка кылбай мен кичине. Бул өтө деле серьезный болгон эмес дегендердин катарында. Серьезный болгон жок, бирок кичине кыйналгам да, баягы укол жагы, анан массаж жагы, анан мындай кан үйүлүшүп калып, ошон үчүн каттуу массаж кылганда мындай кыйналгам да. Ал эми ушундай кыйналышты, ушундай даярдыкты көргөндөн кийин сиздерге финансы жагынан жакшы эле колдойбу? Ооба, жакшы эле колдойт. Медициналык эмеде колдоп, акча жагынан, баягы питание жагынан бүт баарын жакшы колдойт. Федерация бирок кандай биз кандай айтсам, жашыруун бирок төлөнөт. Жашыра албайбыз, бирок төлөнөт. Ал эми азыркы учурда ушул Азия кубогун ойногон үчүн сиздерге кандайдыр бир гонорарлар каралдыбы? Мен азыр аны айта албайм, бирок аны федерация чечет да. Биз чыктыкпы, акча алдыкпы, эметип аны федерация чечип. Бирок болуш керекпи? Ооба, болуш керек. Келгенден кийин бияктан өкмөт башчылары дагы тапшырышты. Жерлерде сыйлоолор, чакыруулар болуп атабы? Болуп атат. Кара-Балтада байкелерде тосуп алып, досторум да тосуп алып, алар мындай кандай айтсам. Бүт жакта эле болуп атат. Жакшы эле болуп атабы? Жакшы эле болуп атат. Ал эми башка клубтар же болбосо чет элдик дагы бир командалар чакырууларчы? Ал жактан аябай көп предложениялар болуп атат. Сизди кызыктырган командалар бар бекен арасында? Мен азыркы кандай айтсам, мындай сүйлөшкөн деле жок, мындай серьезный сүйлөшүп, мындай кайсы клубка канча контракт анан эмне кылсак, аны сүйлөшө элекмин. Предварительно жазды, мындай ушундай команда бар, сени кандай айтсам, ушу командада көргүсү келет деп. Мен айттым, хорошо, мен ойлонуп көрөйүн деп. Ушун баарына ушинтип отвечать этип койдум да. Анткени менин азыр контрактым бар да клубта. Канчага чейин? Мен сөз берип койгом, 3,5 ай калды да, контракт бүткөнүнчө. Анан эң негизги кыргыз футболу үчүн маанилүү нерсе бул ушул кыргыз футболунун башкы машыктыруучусу Александр Кристинин экендиги да талашчысы. Анан элдин көпчүлүгү коопсузданып жаткан быйыл контрагы бүттү, кетип калабы деген. Жок, ал кетпейт. Жаңы сөздөшмө мындай түздү. Келишим түзүлдү. Ооба. Кудайым буйруса бизди дүйнө кандай айтсам, Дүйнө чемпионатына даярдайбы? Дүйнө чемпионатына даярданды. Сиздердин күч аракетиңиздер аркылуу дүйнө жүзү Кыргызстандын футболчулары жана Кыргызстандын футболу жөнүндө маалымат ала алышты. Ишиңиздерге ийгилик каалайбыз. Биз сиздерди ушул дүйнө чемпионатынан көрөбүз деп ишенебиз. Кудайым буйруса иншалла. Сөзсүз түрдө анда көрөрмандарыңыздарды абдан көбөйтүп айтып кетмекчимин, анткени футболго жакын эмес, футболду жактырбаган апаларыбыз, чоң апаларыбыздан бери кадимкидей акыркы оюнду ушундай көрүштү десеңер, айтор биздин жеңилип калган ызабыз утканга тете болду да, чынында эле, анткени биз уттук, плей-оффко чыктык, мынакей ушундай баатырларыбыздын артынан. Азыр сизде мүмкүнчүлүк бар, көрүүчүлөргө жана жакындарыңызга салам жолдоп койсоңуз болот. Ошо баарына күйөрмандар, биздин кыргыз күйөрмандар, футбол күйөрмандарга, анан бүтүн Кыргызстан элине чоң рахмат бизди ушундай колдоп турган үчүн. Кудайым буйруса стадиондо дагы ушундай бизди колдоп турганга күтөбүз. Сөзсүз, ошон үчүн үйдөгүлөргө да, семьяма да чоң рахмат. Кандай айтсам, ушундай эме берип, чоңойтуп, футболго берген үчүн чоң рахмат. Футболго келгениңизге сүйүнөсүзбү? Өкүнбөйсүзбү? Жок, өкүнбөйм. Сүйүнөсүз. Анан дагы бир кызык, футболдо негизи карьерам канчага чейин улантайын деп ойлойсуз? Эми ал Кудайым буйруса, ден соолук болсо 40ка чейин деле ойной беребиз. Жигитке жетимиш өнөр аздык кылат дейт да. Кандай өнөрлөрүңүз бар футбол ойногондон сырткары? Анда жок, тамак жасайбыз. Мен анткени Израилде 1 жыл жашап жүргөндө өзүм тамак жасап жүргөм. Кээде мама звонить этип, борсокту сагынып, ошо борсок кылгам. Дагы мына сага камыр жууруп. Камыр жууруп борсок кылгам.
Негизи мырзалардын жасаган тамагы ар дайым даамдуу деп келет. Сиз жакындарыңызды ал жактагы кесиптештериңизди таң калтырсаңыз керек борсок менен. ооба, аларга абдан жакты. Мен дагы шорпо кылып, анан борсок кылганда борсок абдан каты жакты да, аларга дагы кылып бер деп ушуну постоянно айтып жүрчү да. Түшүнүктүү, ким билет, балким келечекте Мурзаев же болбосо номер 10 деген ресторан дагы ачылып калышы ыктымал экен да. Ооба, Кудайым буйруса. Абдан жакшы, кандай болсо дагы ушундай позитивде жананан планыңыздын баары ишке ашсын демекчибиз. Ал эми бизге албетте жакшы футболду көргөз коюп жүрө бериңиздер. Ал эми урматтуу көрүүчүлөр, биз футболду колдойлу, биз футболду сүйөлү, биз футболго ишенели. Дал ушундай нотада бүгүнкү көрсөтүүбүз дагы өз соңуна келип жетти. Эскерте кетсем, биздин кезектеги мейманыбыз Кыргыз Республикасынын футбол боюнча улуттук курама командасынын оюнчусу жана ошондой эле Туркиялык Самаспор клубунун дагы оюнчусу Мурзаев Мирлан мырза болду. Көрүшкөнчө саламатта калыңыздар.